Birinci kезекте бала бакчанын уставы иштелип чыгышы шарт. Кызматкерлердин саны жеткиликтүү болуусу, материалдык базасы толукталуусу керек. Андан соң Билим берүү министрлигине арыз жолдонуп, анын 1000 сом өлчөмүндөгү төлөмү бар. Министрликтин алдындагы атайын комиссия уставын, окуу планын карап чыгып, корутунду чыгарат. Жеке ишкерлер корутундунун негизинде колуна лицензия тийгенден кийин гана бала бакча ача алышкан. Эми Билим берүү министрлиги бул эрежелердин барын жокко чыгарууда. Кызыгы мындай лицензияны мамлекеттик эмес, жеке менчик бала бакчалар гана алышы керек болгон. Лицензияны жокко чыгаруудан негизги максат бала бакчалардын жетишсиздигин жоюу, жеке ишкерлерге колдоо көрсөтүү. Жеке менчик садиктерге жанагы бир күнү тендин чыкканга шарт түзөт да. Кээр садиктер азыр иштеп атат. Баарыбыз эле билип атпайбызбы, балдарыбызды алып барып атасыз, бирок биз аны жанагы легалдаштырып, кадимкидей балдарыбызды ошо алып барып, бирок ошол жагынан министрлик өзүбүздүн стандарттарыбызды албетте беребиз. Бүгүнкү күндө өлкөдө балдардын 23,9% гана бала бакчага барат. Жалпы 1200 бала бакча бар. Негизи 2000ден ашык бакча керек. Лицензиялоону жокко чыгарууну Жогорку Кеңештин депутаттары сунуштаган. Алар муну менен жеке менчик билим берүү жайларын ачуудагы бюрократия жоюлат деген пикирде. Лицензияга башкаларына убактын кетирип, анан өзүңөр билесиңер, бизде дагы бюрократия бар. Анан ошол бюрократиянын айынан коррупцияга айланбасын деп биз ушул лицензияны жокко чыгарайлы деп атабыз. Жеке ишкер бала бакчаны ачса жөн эле уведомление жөнөтүп коет Минобразованияга. Мына мен ушундай ушундай жеке ишкер ушул жерде бала бакча ушунча балага ачтым деп берип койсо, алар аны келип ошол жерин көрүп өздөрүнүн ошол программасын берет. Каржы министрлигинин маалыматы боюнча 2023 жылы билим берүү жана илим министрлигине 49,9 миллиард сом бөлүнөт. Бул сумма былтыркы жылга салыштырмалуу 20,9 миллиард сомго же 72% көп. Аны менен бирге билим берүү министрлигине реформа жүргүзүү талабы коюлууда. Билим берүү жаатындагы мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилип жатат. Бир сменде 81 мектеп иштеп атат. Ош шаарында 2 мектеп. Жалал-Абадта 143, Ош облусунда 95, Баткенде 90, Чүйдө 73, Көлдө 29, Нарында 18, Таласта 6 мектеп, бир смен менен гана иштейт экен. Мен эми талап коем, аны өтө башы. Бүт баарын тең 2 смен өткөзүп, 570 садик ачыңыз. Расмий маалымат боюнча Кыргызстанда 1712 бала бакча бар. Аларда тарбияланып жаткан бөбөктөр 199 миңден тегерегинде. Мектептердин саны 2,5 миңге жакындаса, окуучулар 1,5 миллионго чамалады. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштубу.